Каракулжада селден жабыркаган турак үйлөрдү тазалоо иштери жүрүүдө. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык Ош облусунун Каракулжа районунда 2021 жылдын 8 май күнү 23:00 чамасында катуу жааган жаандын кесепетинен сел жүргөн. Каракочкор айыл аймагынын Акыя айылында 2 үйдүн ичине 2 турак жайдын жер төлөөсүнө 43 турак үйдүн короо жайларына суу кирген жана 450 метр ички чарбалык унаа жолу жараксыз абалга келген. Сарыбулак айылында Жаңы Моңол каналы кум шагылга толуп суулар ашып, бир мектептин, бир мечиттин короолоруна, бир бала бакчанын короосуна жана жер төлөөсүнө 30 турак үйдүн тамаркаларына, 38 турак үйдүн ичине, 34 үйдүн короо сарайларына суу кирген жана бир даана электр мамычасы кулап, 400 метр электр зымдары жараксыз абалга келген. Мындан сырткары бир жылкы 5 уй жана 70 ары бал челеги селге агып кеткен. Ошондой эле Каракочкор айылындагы Атакул сел өткөрүүчү каналынын жалпы 700 метр аралыгы кум, шагыл таштарга толуп, каналдын оң тарабынан 15 метр аралыгын сел бузуп кеткен. Нура сел өткөрүүчү каналынын жалпы 1000 метр аралыгы кум, шагыл таштарга толуп, каналдын оң тарабынан 25 метр аралыгы жана сол тарабынан 5 жерден жалпы 100 метр аралыгын сел бузуп, жараксыз абалга келтирип, 2 турак үйдүн ичин, 7 турак үйдүн короо сарайларын, 2 чакырым ички чарбалык жолду жана 5 гектар үлүш жерди каптаган. Мырзаке Каракулжа Алайкуу унаа жолу тазаланып ачылган. Жерине 22 куткаруучу, 1 жүктөгүч, 1 грейдер, 2 жүктөгүч, 3 самосвал, 2 экскаватор, ар кайсы бөлүктөрдөн 50 кызматкер, 1 бригада, Ички иштер министрлигинен 20 кызматкер, жергиликтүү тургундардан 50 адам тартылды. Тартылган күчтөрдүн жардамы менен тазалоо иш-чаралары жүргүзүлүүдө.